Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 23 май 2021 жыл, апта күнгө жекшемби. Биз кезекте эле сапогдорго келдик. Грузовой, пассажирный сапогдорду силерге көрсөтөбүз. Анда эмесе ушул силерге грузовой сапогдон баштай берейин. Баасын 210 000 сурап алыптыр. Грузовой сапог, сабвуфери, салондору жакшы, иштесеңиздер болот. Номер полностью, кузовдор жакшы, төрт дөңгөлөгү тең жаңы дөңгөлөктөрдө экен. Токотор жеринде өзүңүздөр сурап көрсөңүздөр болот. Көрсөңүздөрбү, 2000 канча дейт, 80-жылы чыгарылган, эки объемный экен, жетсе расход 708 менен 60 25 05 телефон номерге чалсаңыздар болот. Арзан берем дейт, мотор ходовой, баары жакшы дейт. Биринчилерден болуп чалып көрүңүздөр, чындыгында жакшы машина экен, алып иштесеңиздер болот. Дагы бир Мерседес сапог, грузовой, жалаловский номерде экен, жылы 93, эки үч объемдо экен, 240 000 сом дейт. 78 менен 22 93 12 телефон номерге чалсаңыздар болот. Көрүнүштөрү жакшы болду экен, мотор ходовой жакшы экен. Ходовойбу? Ооба. Ходовой жок. Машина каякта болот? Жалал Абадта. Жалал Абадта болобу? Машина Жалал Абадта болот дейт. Грузовой. Достор, грузовой сапог экен. Биз кайра деле сапогдорду тарта беребиз, каналдан алыстабай туруңуздар. Дагы бир сапог, жашыл түстөгү, жылы 92-жылы чыгарылган, эки тогуз объемдо экен, 990 136 136 телефон номерге чалсаңыздар болот. Көрсөңүздөр, абалы жакшы. Жанында эле дагы бир сапог турат, грузовой сапог экен. 2095-жылы чыгарган, 507 менен 23 13 10 03 телефон номерге чалсаңыздар болот. Эси уктап жатат, тургузбай эле коеюн, туугандар, кечиресиздер. Узундан экен, чалып тура бересиздер. Грузовой. Дагы бир сапог, мотор ходовой жакшы беле баары? Зыңк мотор. Баары зыңк экен. Көтөрүлгөнбү бул алда ошондо? 53 рама. 50. Gaz 53 rama. Motor, коробка, мусу, раздаткасы ham bor. Баары жасалып тур да. Turbina. Баасы канча экен? Baасы 10 000 доллар. Салонлардын ичин көр ана. Баасын 10 000 доллар дейт. Жылы 91-жылы чыгарылган, эки тогуз объемдуу экен. 8 10 расход, 557 менен 47 00 14 телефон номерге чалсаңыздар болот. Рамаларын көрсөтсөңөр. Краска болгон экен. Аркасында да местолор бар экен. Көрсөтсөңөр. Салон жакшы. Полкасына чейин жасап, колонкалар баары зың кылып жасап коюптур. Коюптур, көрсөтсөңөр. Борту жакшы экен, чоң борттон койдуруптур. Рамалары таза экен. Көрсөтсөңөр, жаңы рамаларда экен. Чык этип жакшы кылып жасаптыр. Фарларын көрсөтсөңөр. Боло турган баасы канча болот, ака? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Адме Өзүм атымда. Варианттар барбы, ака? Жок, наличка пул. Наличка дейт. Дөңгөлөктөрү жакшы экен, баары зыңк жасалыптыр. Өзүнө жараша машина дагы зыңк экен. Көрдүңүздөрбү? Дагы бир будка, 93-жылы чыгарылган, баасыны 400 000 сом суралыптыр. 707 менен 999 705 номерге чалсаңыздар болот. Эки эки объемдо экен. Мотор ходовой жакшы экен? Hammasi zo'r. Баасы канча экен? Baасы 400 000. 400 000. Боло турган баасын айтыңчы, ака. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Варианттар барбы? Варианттар жок дейт. Баары өзүнүкү. Баары өзүнүкү дейт, родной дейт. Көрдүңүздөр, атайын малды айдап эле чыгып кете турган экен. Өтө дизайн менен жасалып тур бул жагын. Көрдүңүздөр. Дагы бир сапог 220 миң сом дейт. 220 менен 50 07 87 телефон номеруна чалсаңыздар болот. Жылы 92, 2 2 объемда, 7 8 расход, жакшы абалда экен. Узундан дөңгөлөктөрү жакшы абалда экен. Каналга катталып, подписаться баскычын басып, кийинки видеолорду да көрсөңүздөр болот. Экинчи сапогубуз бул сары түстөгү сапог экен, пассажирный. Салондорун жасап коюптур. Жылы 90, 2 9 объемда экен, 10 расход дейт, 551 менен 31 51 19 телефон номерге чалсаңыздар болот. Мотор ходовой. Баасы канча экен? 200. 200 миң сом экен. Кийинки средний грузовой сапог. Жылы 87, 2 9 объемда экен. Баасын 260 миң сурап атыптыр. 554 менен 80 81 87 телефон номерге чалсаңыздар болот. 9 расход. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда экен. Мотор ходовой кандай экен? Мотор май жейт. Май жейт, а? Аз маз жейт. Аз маз май жейт дейт. Родной мотор да. Родной мотор дейт. Ходовойлары кылынбайт, ходовойлары тайяр. Ходовой баары жакшы дейт. Фаркоп бар экен. Өтө жакшы. 91-жылы чыгарылган, 2 9 объемда экен, 9 расход, 553 менен 20 30 25 номерине чала бересиздер. Сиздерге баасын тактап беребиз. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда экен. Борттун бийиктигин көрдүңүздөрбү? Кыйла кыйла иштер кылсаңыздар болот. Аркы дөңгөлөктөрү да жакшы экен. Ака, баасын айтыңчы, ака, баасы канча болуп калды? 400 миң деп атам. 400 миң болот. Кичине түшүп берем. Кичине түшүп бересиз, а? Алмаша турган жолдоруңуз барбы, ака? Машинага? Жок, наличка. Только наличка дейт. Только наличкага дейт. Бирок өтө жакшы кылып жасап коюптур.